Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 8 ноябрь, Бишкек шаары, иштеп жаткан банктарды көргөзүп берели. Бүгүн көпчүлүк банктар иштебейт, туугандар. Саат 10дон 51 мүнөт өттү, 8, 11-ай. Бул жерде доллар 83,50, евро 82,50, рубль 1 сом 32 тыйын. Финанс Кредит Банк, Эко Ислам Банк: доллар 83,50, евро 83, рубль 1 сом 33 тыйын. Капитал Банк: доллар 83,50, евро 82 сом 50 тыйын, рубль 1,333. Капитал Банк. Бай Түшүм иштебейт экен, туугандар. Описанияга кирсеңиздер, обменканы көрөсүздөр, туугандар. Бакай Банк. Бакай Банкта доллар 83,50, евро 83,50, рубль 1,333. Бакай Банк түнү күнү иштейт, без выходной, түндө да иштейт, туугандар. Билбегендерге айтып жатам. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар.